Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандык мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Ылдам кабар каналынын катталуучулары. Ош Чапалак унаа базары, 30-август, 20-жыл. Кезектеги чыгарылыш сиздер күткөн, сиздер сүйгөн Нексия унааларынан болмокчу. Арасында Ланостор дагы бар, Аванте, Нубира унааларын дагы кездештиресиздер. Сиздер назар салып, биз менен бирге болуп туруңуздар. Бир катардан Нексия унааларын баалары менен тааныштырып, кеңири маалыматты бере кетебиз. Нексия 2, күмүш түстүү. Простой моторбу? Простой мотор экен. 2011-жылы чыгарылган, 0557 70 70 76. Полный комплектациябы жака же простойбу? Полный комплектация экен. Мына, көрүп турасыздар. Унаанын рулдарын да караңыз, Шевролеттин унаалары. Руль да жин экен. Канчага багылышты, ака? Айтыңчы. Канчага? 185ке багылды. Бербедиңиз. Үстүнө кошуңуздар. 195ке. Же болбосо 200гө багылып көрө бериңиздер. Балким, жакса, алып каласыздар. Нексия 1, российский транзит номерде. Учеттон чыгардыңыз, а? Чыккан дейт. Көрүп турасыздар. 2005-жылы чыгарылган, 1.5. Тонус мотор. 0504 93 80 80. Баасы канча? 180. 180. Болушу канча берет, ака? Колго тийиши. А? 170 менен. 170 мененби? Одан ылдый болбойбу, ака? Кичине түшпөйсүзбү? Багылайлы жакшылап. Мындан ылдый. 152 000. Адамдар болсо, сүйлөшөбүз. Пробег менен. Алган адамдар болсо, сүйлөшөбүз, э? Түшүнүктүү. Простой комплектация. Көрүп турасыздар. Унаанын абалы жакшы. Алдында чириктери жок. Бир гана дөңгөлөктөрдө гана кичине чириктери барын байкап атасыздар. Калган жери жакшы, идеал. Номерин дагы алсаңыздар, өзгөртүп, Кыргызстандын номерине өткөрүп алсаңыздар дагы болот. Өткөрүп бересиз, а? Эгер ала турган болсо, өткөрүп бересиз өзүнө. Түшүнүктүү. Бул Nexia 2, бул дагы күмүш түстүү. 2010-жылы чыгарылган, гидравлика руль экен. 1.5, 0555 01 04 86. Ага, баасы канча болду? 240. 240. Простой комплектация. Салондору. Пробег канча болду, шеф? 100 000. 100 000? 100 000 экен. Дагы бир кызыл түстөгү Nexia 1. Бунун жылы 2004 экен. Автомат механикабы? Механика. Мында автоматты жазып, автомат окшойт деп атпаймынбы? 120 деп атасыңар. 56 менен 07 17 94 номерлерине чаласыздар. Чехолдор кадалган сиденьяларга, простой комплектация экен, эске алыңыздар. Пробеги 261. 261 000 экен. Болушу канча болот, укам? 120 полтора. 120? Одан ылдый түштү эми. 120 экен болгон баасы. Титановый дейсиздер да. Аркаңкы фарында гана мындай сынган жери бар. А то калган жери жакшы. Дагы бир российский транзит номердеги кара түстөгү Nexia 2. Мотор кандай мотор айткандай эле? Донс. Донс моторбу? Түшүнүктүү. Донс мотор экен азыр кызылдыкы. Обмен барбы, ака? Азат. Обмен барбы? Кандай унаага? Матиз, түшүнүктүү. 2011, 70 менен 52 42 32. Баасы канча? 130? 130 000. Простой комплектация. Пробеги канча, шеф? Пробегин караңызчы, ака. Көрөйлү. Артын көрүп турасыздар. 200 000 экен. Срочно чалып байланышыңыздар. Нексия у нас болду. Нексия 2 2010 жылы чыгарылган бул дагы. Баасы канча, ака? 2010, 706 менен 85 17 80. Баасы канча болду? Бабыл. Түшүнүктүү. Бабыл тап дейт. Так. Ол башта Аванте турат. Баасын сурайынчы. Баасы канча болот, баасы? 130, 130. 96 жылы чыгарылган, 1.5 объем. Телефон номерлери 73 менен 84 70 77. Аванте унаасы. Так. Полный комплектация экен, а? Полный комплектация экен дейм, ака. Тартып коер, тартып береби. Салондорун тартып коеюн. Аларман болсо чалат. Сүйлөшөт. Обмен барбы, аба? Обмен барбы? Обмен жок. Жок экен, түшүнүктүү. Обмен жок экен, туугандар. Бир ооз сурап коеюн дедим. Так. Бул Авантанын ээси жок экен. Российский номердеги Нексия 1 2007 жылы чыгарылган, 74 менен 03 03 2. Баасы канча болот, ака? 110. Учеттон чыгаргансыз муну? Жок. Чыккан эмеспи? Документ өзүбүздүн. Не дейсиз? Документ өзүбүздүн атыбыз. Түшүнүктүү. Документ өзүбүздүн атыбызда, 110 000 дейт. Nonga peshin. Kene bolam. Allah razı olsun. Так. Баллон сизденби, ака? Канчада атасыз? 130. Кара түстөгү Ланос универсал окшойт, э? Жөнөкөй эле, а? Ланос экен. 2005 жылы чыгарылган, 1.5. 70 менен 32 50 05. Салондору. Простой комплектация. Акаңкы вид ти дагы көрсөтө кетейин. 130 000. Канча багылсыз, ака? Көрүп кетип атышат пока. Көрүп эле кетип атат, а? Обмендер жокпу? Сүрүн сатыш керек, а? Түшүнүктүү. Мына да сизденби? Ака? Сизденби? Мыначы? Баасы канча? 130. Кара түстөгү Ланос 99 жылы чыгарылган, 1.5. Простой комплектация, 709 менен 11 11 03 03 номерлерине чыгасыздар. Салондору. Пробег 257 000 жүрүп коюптур. Артынан аласыздар, арттагы. Бул эле жүрөт экен. Түшүнүктүү. Кайталап өтөм, Мырзахметов Мубинжанга таандык болгон 329 АБЕ номерлүү Алло, сизденби, ака? Ооба. Канча болот? 160 дейт, туугандар. Байланышыңыздар. 2000 жылы чыгарылган, 78 менен ылдыйкы 55 менен 67 67 15. Ушу номерлерге чаласыздар. Полный комплектация, стеклоподъемниктерин көрүп турасыздар мына. Так. Пробеги 258 000 экен. Механика. Кайталап өтөм, Мырзахметов Мубинжанга таандык болгон. 329 АБЕ номерлүү. Мына Ланосту көрсөтөйүнчү, ээси бар бекен? Алгандар төмөндөгү номерлерге байланышыңыздар. Ээси жок. Аванта канча болот, ака? 180, 180 дейт, туугандар. 2000-жылы чыгарган, 1.5. 0556 00 12 77 номерларына чаласыздар. Жок, бар. Жагы экен да. Жагы. Канча экен Аванта? 150. Аванта 2000-жылы чыгарылган, 999 менен. 06 02 30 номерлерине чаласыздар. 1.5 экен, полный комплектация, абалы жакшы. Анос сиздерденби? Канча болду? 130, 99-жылы, э? Канчага баа кылышты, аке? 52 менен. 01 05 39 номерлерин саласыздар. 1.5. Канчага баа кылышты? 105 000 болду, ака. Берген. 105 000гө бергениңиз жок, э? Салондоруна келсек, простой комплектация, көрүп турасыздар. 226 000 пробеги менен, стеллар ачык калган, салондор таза экен. Аркаңкы вид. Азыр могул тараптан сиздерге арзан Нексия таап берем. Нексия кимден экен? Силерденби, ака? Канча болуп атасыз? 130. 130? Учеттон чыкканбы? Российский транзит номер экен, а? 2011, 55 менен. 48 84 81. Простой комплектация. Абалы орто деңгээлде. Канчага баа кылышты, ака? Сүйлөшүп атасыздар. 90го болобу? Болбой калат, а? Түшүнүктүү, ака. Базарыңыз берсин. Мунага жакса, азыркы мен айткан номерлерге чалып көрүңүздөр. Ланос канча, ака? 110. 2000. 110 000 дейт. 78 менен. 15 75 24. Ланос 1 унаасы, простой комплектация. Салондоруна келсек, сиденьяларда чехолдор жок экен, көрүп турасыздар. А, полный комплектация экен. Могул жерде турбайбы, а? Полный иштейт экен. Иштейби? Ооба. Пробеги 218 000 экен. Абалы жакшы. Номерлерине гана кичине эмелерди берип коюшубуз керек экен, а? Өчүп калыптыр, э? Түшүнүктүү. А мен барбы, ака? Бардык жок. А мен барбы? Обмен жок. Обмен жок. Срочно акча керек, э? Канчага баа кылышты, ака, айтыңызчы? 95 кылды, 100 болсо берем. 95 кылды, 100 болсо берем дейт. Нексия сизденби, ака? Канчада атасыз? 130. Нексия 2. 2010-жылы чыгарылган, 130 000. 76 менен. 66 66 69. Простой комплектация. Сиденьяларга чехолдор алып тур. Пробеги канча болду, ака? 130 000. Арканкы абалында гана кичине бамперлеринде иштери бар. А то калган жери жакшы экен. Канча? 121 000 экен. Жакса, чалып көрөсүздөр. Кагаздагы номерлерин дагы бир жолу сиздерге жарыялап кетем, байланышыңыздар. Обмен барбы, ака? Обмен жок, түшүнүктүү. Түшүп бересиз. Канча баа болду эми, айтыңызчы? Азыр келдиңизби?